Ассалам алейкум, кыргыз элим! Азыркы учурда көрүп жатасыңар, кандай оор акыбал. Баткенде кыргыз элим аябай кыйналып жатат. Баткендик боордошторубуз да жапа чегип жатат, бир туугандарыбыздан айрылып атабыз. Бизди каптап келаткан душмандар бизди аябайсыз аткылап, кырып атат бир туугандарыбызды. Бул эми фантастика, бир ушак пиар дей десем, мына видеодон көрүп атабыз, көргүлө өзүңөр. Мына автомат таратып атат тажик элдери. Мына автомат аларга мыйзамбы? Автомат элге, ар бир элге таратып атат. Мына экинчиде, мына кыргыз эли больницага батпай калды уже, жарадарлар жатат. Мына карагыла, булар өлүп атат, четте кырылып атат. Карагылачы, эмне үчүн? Мекени сүйүп булар жатса, биз кайдыгер жатабыз баарыбыз үйүбүздө. Мына тынч уктап жаткан жерде, карагылачы, үйүн таштап сап качып атышат. Эй, кантип ичиң күйбөйт буякта? Кыргыз ким, кыргыз менен жүрүп соккондор кайдыгер карабайлы бияктан. Мына тажиктер мактанып атышат, кыргыздарды кубалап, үйлөрүн өртөп атабыз деп. Биз эмне, Манас атанын укум тукум балдарыбыз да. Биз эмне, душмандарга багып жатып беребизби? Бул тажиктердин үнүн уккан сайын мен дагы кайдыгер карап тура албайм. Бул жерден мен дагы ачканга даярмын. Кыргыз элинин жери үчүн мен даярмын, баардык нерсеге, баардыгына даярмын. Алар бизге кандай мамиле кылса, биз дагы ошондой мамиле кылышыбыз керек. Былтыр дагы Баткенде болгон пандемия учурунда абышкан менен кемпирдин үйүн өрттөп кеткенде, азыркы биздин саясатчылардын бирөө да басып барган эмес. Ошондо Камчыбек Ташиев барып, абышкан кемпирдин үй бүлөсүнө барып, жардам берип, акыбалын сурап келген. Лысый Жеңиш Разаков, бул жерде сен Баткен эли, душмандар келип, биздин чек арага басып келип, жанагындай бизге кол салып, ок атуулар менен өлүм болуп атса, сен кайра алар биздин кыргыздар барып душмандарды таш көтөрүп сабаса, сен биздин кыргыздарды камагансың. Биздин ким экенибизди билип туруп, ошол душмандар басып келип атат. Ар бириңер жооп бересиңер, жооп бере турчу күн келет. Мына биз, Жети Өгүз эли, даярбыз, Ысык Көл областы, ар дайым даярбыз. Баткенге мына чыгабыз уже биз дагы. Кыргыз элинин артынан биз барбыз, турабыз. Мына канчалаган Чүйдөн, Баткенден, Нарындан, Таластан бир туугандар баары артынан даяр болду. Иншалла, биздин армия даяр, баардыгына тең даярбыз. Мына мен уже аттанып чыгып атам буюрса Баткенге. Могу туруп алып, мен уйку жок. Кыргыз бир туугандарым, кайдыгер карабайлы, давай дайын, даяр бололу. Кыргыз качан төшөктө жатып болчу эле? Баарыбыз тең тикебизден тик туралы, душмандарга ар дайым даярбыз. Биз өлүмдөн коркпойбуз эч убакта, кыргыз элим, ар дайым. Эгер душман тажиктер, угуп койгула, силер азыр орозонун учурунда кан төккөн болбойт болчу. Бул Аллахты силер улуктагыла, Аллахты таанып жүргүлө. Эгер Аллахты тааныбасаңар, таанытабыз, кыргыз эли, биз. Кыргыз азыркы орозонун учурунда кан төккөнгө Аллах таала сүйбөйт. Бирок өзүңөр барып атасыңар ушуга, кыргыздын канын ойнотуп атасыңар силер. Керек болсо таарынбагыла жана кыргыздарды кырабыз дегендерге чараңарды беребиз. Шашпа, мен Тажикстанга кирип барам, мен силерди каныңарды кактабай туруп ичкенге даярмын.